Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу жамаат, баардыгыбыздын көйгөйлүү маселелерибизден дагы бир дарт болуп, ошо менен ооруп аткан бир оорубуз бар. Бул зулумдук деген оору. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Иттакул зулма, фаинна зулма зулумати яумил кыяма». Силер зулумдуктан корккула, анткени зулумдук кыямат күнүндөгү ушу караңгы түн, бир караңгылык дейт. Кыямат күнүндө өзүңдүн алапайыңды таппай, ата баланы тааныбайм деп атканда, баласы «Бул менин атам эмес мен» деп ар ким өзү үчүн жүргөндөгү абалда башыңдагы караңгылыктан сактан дейт. Зулум деген ошондой караңгылык деген. Урматтуу бир туугандар, зулум десе эле биз ушундай түшүнүп алып атабыз. Зулум десе эле бирөө бирөөнү эзген, бирөө бирөөнү тепкилеген, бирөө бирөөнү кордогон. Бирок зулумдуктун ар кандай түрү бар экен да. Карасаңыздар, «Мен зулум кылган жокмун, мен кедеймин, кембагалмын» деп өзүбүзгө ушундай шылтоо таап алат экенбиз. Бирок зулумду эң биринчи өзүбүзгө келтире турган зулумду айталычы. Бир күндө күнүңдү ибадатсыз өткөрдүңбү, зикирсиз өткөрдүңбү, Куран окубай күнүңдү өткөрбөйдүңбү, эч кимге жакшылык кылбай күнүңдү өткөрбөйдүңбү, бул өзүңө кылган зулумдугуң, урматтуу бир тууган. Өзүң Алладан алыстагандык болот. Ата энеге барып зыярат кылбадыңбы, ата энеңе дуа кылбадыңбы, бир туугандарың менен карым катнаш кылбадыңбы, жок дегенде алар жокто ошолордун ыйманына, ырыскысына береке тилеп дуа кылып койбодуңбу, бул дагы өзүңө зыян. Анткени билесиздер, кимдин өмүрү узун болушун кааласа, ырыскысы көп болушун кааласа, ата энесине жакшылык кылып, бир туугандары менен карым катнаш кылсын деген пайгамбарыбыз. Бул өзүбүзгө кылган зулумдар болот экен. Кээ бирөөбүз ооруп калат экенбиз, ошо денебизди дароо көрсөтпөй, ошо баары бирдикке салып, кайдыгер жүрө берет экенбиз. Бул ден соолугубузга кылган зыяны, зулумдугубуз экен. Кээ бирөөбүз ушу билип билбей үстү үстүнө тамак жеп, ашказанды кыйнап, бүт органды кыйнап. Азыр ушундай токчулук заман болуп атат, баскан турган жериңде тамак болуп калды. Тамак эле көрсөк жей берсек, бул ден соолугубузга зыян экен. Карасаңыздар, бул зулумдук экен, Алла берген зулумдук. Бул ашказан, өпкө, боор деген дагы өзүнчө бир көтөрө алганды көтөрөт да, үстү үстүнө эле кое бергенди көтөрбөйт, урматтуу бир тууган. Бул өзүбүзгө кылган зулумдар. Андан кийин бирөөбүз ишке келебиз, мына карапайым адамбыз, бир жерде иштейбиз. «Койчу, мени көрбөй калат, бир саат кечигип барайын, обедтен мындай чыгып кетейин». Өзүңдүн ишиңди туура аткарбагандыгың өзүңдүн тапкан айлыгыңа кылган зулумдугуң. Ошо айлыгың арам болуп калат, ошону барып туруп балаңа жедиресиң. Үй бүлөңдөгү зулумдугуң: кечинде балаңды отургузуп албай, «Күндөлүгүңдү берчи, канчага окуп атасың, ким менен басып атасың, Алла Таалага бир жакын болуп атасыңбы?» деп бир көңүл бурбай койгонуң балаңа кылган зулумдугуң. Үйүңдө жылуу төшөктү, ысык төшөктү жакшы көрүп, аны жамынып жатып алып, аялыңды «Иште, балаңды иште» деп коюп, жалкоолонуп, ар жерге качып, ошентип баш калкалап жүргөнүң бул үй бүлөңө кылган зулумдугуң. Балаң ар кимге нан сурап, ботинкеси жок калса, урматтуу бир тууган, ден соолугуң, алты саның аман туруп, эгер жалкоолуктан ошону кылдырган болсоң, бул үй бүлөңө кылган зулумдугуң. Андан кийин, урматтуу, колунан келген байыраак, өзүнүн ишканасы барларга айтайын, ошо иштетип иштетип туруп акысын бербей койгон зулумдук. Карасаңыздар, бир алсыз адамды «Бул жоошураак экен» деп, ошону минип алып, кечке чейин ошону бир нерсени кылдырам, ушуну колдоном деген зулумдук. Бул нерселер баардыгыбыз ошон үчүн зулумдуктардан алыс бололу, урматтуу бир тууган. Бирөөнүн акысын жеп алган, таттуу сөздөр менен алдап, аферисттик кылып туруп, акчасын кидать этип кеткен, булардын баары зулумдук. Зулумдуктун арты жакшылык менен бүтпөйт, урматтуу бир тууган. Пайгамбар Аллах субханала таала хадиси кудусийде ушундай дейт: «О менин пенделерим, мен зулумдукту өзүмө арам кылдым», – дейт Алла Таала. «Мен өзүмө арам кылдым, силердин араңарга да арам кылып койдум, бири бириңерге зулумдук кылбагыла» деген. Карасаңыздар, Алла Таала ушундай катуу нерсе болгон үчүн «Өзүмө да арам кылдым» деп атат, урматтуу бир тууган. Аллага арам болгон нерсени биз кылбайлы, ар бирибиз ошондой зулумдуктардан сактаналы, урматтуу бир туугандар. Баардыгыбыз ушул акыйкатты унутпайлы. Бир улуу аалым зат айткан экен: мазлум болгон, жапа чегип калган, ушинтип бирөөнүн колунда эзилип, өзүнүн акысын жедирбеген адамды мазлум деп коет. Ошо мазлум адам заалымдан, зулумдук кылган заалымдан акысын алган күн дейт, акысын алган күн заалым ошо мазлумду эзип аткан күндөн да катуу болоорун заалымдар унутпасын деген. Карасаңыздар. Ал жаман болот экен ал күнү. Ошон үчүн ар бирибиз өзүбүз менен эсептешели. Мен зулум кылбайын өзүмө, балама, аялыма, ата энеме, бир туугандарыма, кошуналарыма, иштеген ишиме, адамдарга, кол алдымда иштегендерге, мамлекетиме, элиме, жериме зулумдук кылбайын деп күндө ушуну ойлонуп жашайлы. Аалымдарыбыз ушинтип дуба кылат эле: «О Кудайым, менин дубаларымды кабыл кылдырбай койгон амалдардан сакта», – деп. А дубаны өйдө көтөртпөй койгон, дубаны кабыл кылдырбай койгон амалдардын эң башында зулумдук турат. Ушу дагы бир акыйкатты, аалымдардын оозунан чыккан улуу чындыкты унутпайлы. Адам баласы 2 күндү сөзсүз көрөт деген. Бир күнү бирөөлөрдүн ыраазылыгын алып, дубасын алган берекеттүү күндү сөзсүз көрөт же бирөөлөрдү эзип, акысын жеп, бирөөнү какшатып, көңүлүн калтырып, ушинтип бирөөгө зулумдук кылгандын кесепетин бир күн көрөт деген экен. Дүнүйөбүздө ошону көрбөйлү, урматтуу бир тууган, кесепетин көрбөйлү. Бир гана адамдардын ыраазылыгын, дубасын алып, ошонун берекети менен өтүштү Алла Таалам ар бирибизге насип кылсын. Рахмат.